Урматтуу телекөрүүчүлөр, 23 февраль бүгүн майрамдык чыгарылышта отурабыз. Алып баруучулар мен Элбек жана кесиптешим Самара. Анда эмесе биздин коногубуз менен дагы бир сыйра тааныштырып өтсөм, Ханзада Каримова эжекебиз. Сиздин орусча немеңизди уктук, ырыңызды, гитарада уктук. Дагы Самара көз жанагы турецкийде угуп калдык. Ооба. Не деп коет жана кыргыздарда жуп болсун деп коет го. Жуп болсун. Дагы бир шиңгил деп койсоң. Эжеке анда сиздин Дагы бир шиңгил төгүп койсоңуз. Макул, анда сиздер үчүн түркчө ырым катары. Кечиресиз. Телефон чалуубуз бар экен, кабыл алсак. Алло. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, сизди угуп жатабыз. Жаратқан қожық, 43 жылы 22 июнда қосып басталған. Туура таптыңыз эжеке, кайсыл жерден байланышка чыгып жатасыз? Орсан айнытыптыр. Дагы бир жолу айтып койсоң. Кимет? Аты жөнүңүздү? Гүлзина. Гүлзина. Фамилияңыз? Бекболот кызы Гүлзина. Бекболот кызы Гүлзина. Рахмат. Трубканы койбой туруңуз. Бул жактан айтышат кайсыл белекти сиз алып кетишиңиз жөнүндө. Анда эмесе биз эфирибизди кайра улай. Бүгүнкү биздин 23 февраль ата мекенди коргоочулардын күнүнө карата биздин Ханзада эжекебиз азыр түркчө ырдап берет. Эжеке? 40 тилдүү деген ушул окшойт, Güller oldu, bozuldum şeyler.
жана урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге чоң рахмат. Ушул жерде турсаңыз боло берет. Азыркы учурда. Туруңуз. Сиздердин назарыңыздарда биздин искусство факультетин окуйсуз. Баардык тилдерде ырларды угуп, сиздерди куттуктап майрамдык менен маанайыбыз көтөрүлүп алдык, Ханзада Каримова эжеке, сиздин талантыңыз деген көп көрдө турбайбы? Биздин убактыбыздагы соңуна келип жата. Сизге эркин микрофон, биздин калк менен бүгүнкү 23 майрам менен куттуктап өтсөңүз болот. Жалпы кыргыз элибизди, мырзаларыбызды, мекен сакчыларыбызды учурдан пайдаланып, атамы, агаларымы, бир туугандарымы, баарыңыздарды ата мекенди коргоо күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ханзада эжеке, сиздин мондай ырыңыз менен, мондай сонун чыгармаңызга чоң ыраазычылык менен мондай биздин сонун караван тортторунун тортубуз бар. Сиз ушуну белгилеп койсоңуз. Баарыңыздарга сунуштайт элем, мен дагы ушул караван тортун неме кылам, кандай десем, коноктор келгенде дайым заказ кылып колдоном. Караван тортун алыңыздар. үйүңүзгө барып жечинде күндө биз ушул караван деген торту рекламасак айтат да, силер деген муну атайын эле рекламалап атасыңар деп. Жок, урматтуу көрүүчүлөр, бизге келген конок дагы тастыктап кеп жатат. Бул караван шириндигин дайым даамдап жүрүңүздөр, аябай сонун качественный жасалган, Албетте. Анда эмесе сизге чоң рахмат, ыраазычылык. Биз келип туруңуз, чакырганыңызда. Албетте. Биз урматтуу көрүүчүлөр өз эфирибизди алдыга карай улай жана жогоруда айтып кеткенде 23 февралга карата биз кыскача кино тарттык эле. Ошонун дагы биринчи бөлүгүн сиздерге сунуштап кетмекчибиз. Анон